Алейкум. Мына бүгүн кичине бак дарактарга, огороддорго чайхана палоо кылып берейин дедим. Аш. Ошого даярдык көрүп атам. Мына карбамид алып келдим. Азыр кичине лайфхак өзүм ойлоп, мындай кылып даярдап атам. Таара коюп алабыз. Мына баклажканы экиге кесип алдым. Таара кылып алсак, бул жагы менен ручка сыяктуу пайдаланып, кружка сыяктуу салып белгилеп алабыз. Дозировка көпөйүп кетти, 100 граммды белгилеп алсак. Мына 100 грамм. Ошол 100 грамм болду. Маркер менен белгилеп алабыз. Анан 150 граммды белгилеп алсак, ошол менен салсак болот. Ар сапар өлчөп отурбастан, ошол өлчөө болот. Баклажка менен эле салып коебуз. Буюрса, маркер менен чызып белгилеп алабыз. Кааласа, жакшынакай болот. Мындай чоң-чоң болуп калган дарактар. Ушулардын арасына азыр бир квадрат приствольный зонага 100, 150, 200 граммдан кетет экен. Ошону берип чыгабыз. Бул жерде нитро, мынабу карбамид бар. Анан нитроаммофоска алып келгем. Аммофоска. Мындан азыраак, наркындан көбүрөөк кылып берип чыгабыз буюрса. Мына ушинтип 200 граммгача белгиленип алдым. Мына 100 грамм, 150 грамм, 200 грамм. Анан эми оңой болот. Айланып жүрүп керектүү жерине салып чыгабыз буюрса. Мына ушундай лайфхак. Мунусу мына өзү сабок болуп иштейт. Колго перчатка кийип алыш керек. Мен перчатка кийип алдым, мына камераны алганда. Анан иштеп атканда перчатка кийип алыш керек сөзсүз.